Жалал Абад облусунда Кыргызстандагы эң чоң оорукананын курулушу башталды. Бүгүн, 22-июнь, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жети кабаттуу заманбап оорукананын курулушуна капсула салуу аземине катышты. Каражат республикалык казынадан бөлүндү. Курулуш иштери президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде Камчыбек Ташиевдин көзөмөлүндө болот. Жаңы имарат тез арада курулуп, пайдаланууга тапшырылары маалымдалды. Жаңы больницаны түптөөгө багыт алып отурабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул больницаны түптөө боюнча бизге урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун берген түздөн түз тапшырмасынын негизинде мына ушул жерге ушул больница салынып атат. Ушул больницаны салуу максатын биз мындан бир нече айлар мурда тилек кылган элек жана ошого баягы даярдоо иштерин жүргүзө баштадык эле. Мына бүгүн убакыт келип, ушул ишти баштай турган болуп атабыз. Больницаны куруу, больница жети этаждуу болот, чоң больница болот. Мындай чоң больница, жети этаждуу больница Кыргызстаныбызда али куруна элек. Биринчи ирет ушу Жалал Абадда курулуп атат. Анан бул больницада жанакы билесиздер, эми кээ бирлер айтат го, кутучаны салып коюп кетип калышат, ошол бойдон токтоп калат. Андай болбойт. Мен өзүм контролдогон жерлер андай болгон эмес, болбойт дагы. Кайсыл жерге кутуча салсак, ошол жерде жумуштар бүтүп атат. Бул больницанын акчасы уже 1 миллиард сом акчасы толук келип түштү, сиздин счетуңузда турат, туурабы? Мына акчабыз келип түштү, счетубузда турат. Больницаны куруу бүтүү срогу кийинки жылдын ушул маалына биз бүтүшүбүз керек. Эч кандай муну жанагы больницаны курууну созуп, 2 жыл, 3 жыл, 5 жыл кылып кармап отурбайбыз. Билесиздер, бир кичинекей корпусту курганда деле 2 жыл, 3 жыл жүрүп калышчу эле. А биз Кыргызстаныбыздагы эң чоң больницаны, кудай кааласа, бир жылда куруп бүтөбүз деп атабыз. Ошого толук даярдыктарыбыз бар. 280 орундуу имарат үч блоктон туруп, хирургиялык профилдеги ооруларды кабыл алууга ылайыкташат. Жер төлөсүн кошкондо жалпы сегиз кабаттуу болуп курулат. Бул Жалал Абад областындагы экинчи баскычтагы жападан жалгыз оорукана. Бул райондордон, шаарлардан Жалал Абад областында бүт оор акыбалдагы же диагнозу такталбаган ооруларды кабыл ала турган чоң имараттын курулушу. Кыргызстанда жети этаждуу. Кыргызстанда жети этаждуу больница пока жок. Бул биринчи ирет салынды. Биринчи ирет. Биринчи практикада ушундай болду. Ооба. Бул үч блоктон турат, блок. Бирок вертолетун алып салса дедик, вертолет болбой турган, ачык. Анда навигационный центр, көп нерселер болот экен, ал кошумча, анысы азырынча токтоп турат экен. Катыра бербейби площадкасын? Жок, себеби дегенде ал үчүн көптөгөн нерселер болот экен да. Жок, кийин навигациялар. Усложнение бербейби? Мейли, тура берсин, тура берсин. Үч блоктон, блок А, блок Б, блок В болуп үч блоктон түзүлгөн, 280 хирургиялык профилдеги ооруларга ылайыкташтырылган жети кабаттуу имарат. Ушуну салып берсек, обл больница Чечилет. Чечилеби маселе? Маселе чечилет. Анан кийин дагы салып бер дебейсиңерби? Эч нерсе кереги жок. Пока ближайший 15 жылга суранбайбыз. Болду. Эми элдин өзүңүз айткандай, элдин көбөйүшүнөн баглык. Бирок мына монолорду алыш керек, монолордучу, мына эмне деп коет, котельныйлерди алгыла, бул ушул тазалагыла, ушул эски ускуну керек болсо мына зданияны жок кылышыбыз керек, көчүрүшүбүз керек башка жаккачы. Бисмилла рахмани рахим. Кана, келиңиздер. Так, түшүрө саламбы? Так, бисмилла рахмани рахим. Мына кара, салгыла, бул деген Жетекчиси. Имараттар баардыгы. Кала бериңер баардыгы. Буга чейин Жалал Абад облустук ооруканасынын жааматы техникалык базасын чыңдоо максатында Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиевке кат менен кайрылып, муктаждыктарын айтышкан. Генерал оорукананын абалы менен ушул жылдын март айынын аягында жеринен таанышып, жыйынтыгында заманбап шартта оорукана салынары, имаратта тик учак конууга да мүмкүнчүлүк түзүлөрү пландалган. Баардык проектилерин даярдагыла, проектилерин даярдагыла, катты жазып даярдаңыз. Урматтуу президентибизге жазайлы, президенттин стабфондунан акчасын бөлдүртүп беребиз. Президентке жазсаңыз, президент макулдук берет бөлдүргүлө деп, анан биз акчасын таап, бөлдүрүп беребиз. Хорошо, кудай кааласа, муну дагы тез аранын ичинде куруп бүтөбүз. Жанагы баштап коюп, таштап койгон болбойт. Бирок ал жерде бак экен, ушу бактар кыйылат да. Эми мунун айла жок, азыр эле, но башка жака бак тигебиз. Мынаундой эски больницалардын ордуна, зданиялардын ордуна буларды сүрүп алып таштап туруп, бактарды тигебиз. Ал арада УКМК төрагасынын тапшырмасына ылайык, облустук оорукананын аянтында жайгашкан союз мезгилинде курулган эски имараттарды бузуу, айланасын тазалоо иштери жүргүзүлгөн. Муктаждык бар болчу, себеби бул оорукананын имараттары, мурунку хирургиялык профилдеги, булар баардыгы 70-80-жылы курулган, бирок штаттары аз. Советтер Союзу убагындагы штаттар менен ушул убакка чейин иштеп келгенбиз. Азыр бизге кошумча штаттар бергенге убада болуп, кошумча керебеттердин санын көбөйтүүгө тапшырма берилди. Буга чейин негизи бул жерде канча ушул эскилиги жеткен имараттар алынды, ошолор токтоп калыңызчы. Буга чейин бул жерде эски турган үч эски бөлүмдүн имараттары алынды. Андан сырткары бул жерде жеке менчик үйлөр жана бир мечит бар болчу, ошолордун орду бошотулуп, азыр мындай оорукананын аянтчасына берилди. Белек кетсек, Жалал Абад облустук ооруканасы алгач шаардык оорукана болуп түзүлүп, 2000-жылы облустук статус алган. Жайгашкан аянты 4 гектардын тегерегин түзөт. Оорукана Жалал Абад облусунда 1 200 000ден ашуун калкка тейлөө көрсөтөт. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, «Регион» телеканалы, Жалал Абад.